Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Сатууга бүгүн орловский тай чыгат. Бул өзү түйү, туугандар, Абакандан келген, Россиянын. Россиядан, туугандар, эрте жашта келген тай. Келгендеги сүрөт, видеолору бар. Жаныбар, таза орловский жылкы экен. Узундуктары, буту колдорун көргүлө, мына шодоюп турат жылкы. Арка жактары, тай азыр арыгыраак экен, сөөктөрү билинип турат, жамбаш сөөктөр. Чу, чу, чу. Чу, чу. Тай, туугандар, срочно сатылат экен. Бир аз тыйын жагынан керек болуп аткан экен. Бою канча, Султанке, өлчөлдүү бою? Бой 1,50. 1,50, бою. Чу, чу. Бою 1,50 экен, туугандар. Аябай субагай жылкы экен, толдору узун жылкынын. Дареги, туугандар, Аксы, Кербен шаары. Баасы 150 000 сом экен. Бир аз өтүп беребиз деп атат. Номерлерин жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Тоголок болгон кашказы бар экен.